11-класста аяктап калган турбайбызбы. Баса мен келечекте милиционер болом деп атпадым беле, ошону ойлонуп көрүш керек. Биринчи үйдөгүлөр менен сүйлөшүп көрөйүн, анан ошого карап чечим чыгарайын. Апа, мен келечекте кандай кесипке барамын, кандай кесипте иштеймин, уже ойлонуп көрдүм. Мен милиция кызматкери болоюн деп чечтим. Буга кандай карайсыздар? Өзүңүздөрдүн кеңешиңиздерди айтып, оюңуздар менен бөлүшсөңүздөр деп айтам. Жакшы, жакшы, кызым. Милиционер болсоң дагы жаман эмес, бирок биз сени милиционерге эмес, башка окуу жайда окушуңду каалайбыз да. Атаңдардын сөзүнө капа болгонуң жокпу, кызым? Жок, капа болбогун. Мен атаңдар менен өзүм сүйлөшөм, кызым. Сен өзүң тандаган кесибиңди жакшы, ийгиликтүү тандап окусаң, окууңду жакшы, ийгиликтүү аяктап, жакшы иштейсиң келечекте, кызым. Сен ойлонбой, өзүң кызыккан кесибиңди тандап окуй бергин, кызым, макулбу? Капа болбогун. Рахмат сизге. That bright infinity inside your eyes. 밤 내게 날아가.